Бишкекте эле эмес, Кыргызстандын жер-жерлеринде да ачылган алдыңкы тажрыйба борборлору Бишкек архитектура жана курулуш менеджменти коллежинде ачылып жатат. Негизги миссия максаты өлкөбүз үчүн керектүү болгон, приоритеттүү болгон негизги багыттар боюнча кесиптерди даярдоо. Биринчиден, ошол кесиптерди даярдоодогу өзүнүн алдыңкы тажрыйбасы менен башка дагы ушундай окуу жайлар менен бөлүшүү. Негизги компоненттердин бири бул өлкөдө эмгек рыногуна керектүү болгон кайсы кесиптер экендигин аныктоо. Аны үчүн өзүнчө инструменти бар. Бул биринчи Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Бишкекте ачылган педагогикалык чеберчилик борборунун ачылышына расмий старт берип, Азия өнүктүрүү банкынын Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы менен биргеликте кызыл лентаны кесишти. Ошол эле учурда мындай салтанат Балыкчы, Жалал-Абад, Карабалта, Кызыл Кыя, Нарын, Ош жана Токмок шаарларындагы пилоттук коллеждерде дагы жергиликтүү администрация башчыларынын катышуусунда өткөрүлүп, түз эфирде көрсөтүлдү. Кыргыз Республикасынын өнүгүшүнүн негизги талаптарынын бири сапаттуу адистерди жана кадрларды даярдоо болуп саналат. 26-чы жылга чейин Кыргыз Республикасынын өнүктүрүүнүн улуттук программасына ылайык иш менен камсыз кылууга көмөк көрсөтүү маселелеринде кадрларды кесиптик окутуу жана кайра даярдоо башка артыкчылык болууга тийиш. Окутуунун мазмуну, методикасы, пайдаланган окуу куралдары жана материалдары убакыттын жана рыноктун талабына жооп бериши керек. Өлкөнүн бардык тармактарындагы эмгек рыногунда атаандаштыкка жөндөмдүү жана квалификациялуу кадрларга болгон муктаждыгын камсыз кылуу үчүн кесиптик билим берүү системасына дагы көбүрөөк көңүл бурушубуз милдет. Педагогикалык чеберчилик борборунун кызматкерлери келген конокторго коллеждин оңдоо курулуш иштеринин алдындагы абалынын сүрөттөрүн көрсөтүп, реконструкциялоонун жыйынтыгын көрсөтүү үчүн лабораторияларды, окуу класстарын, китепканаларды, актовый жана конференц залдарды кыдырып чыгышты. Бүгүнкү иш-чарада жасалган, оңдоп түзөтүлгөн актовый залыбызды көргөздүк, кеңешме залын көргөздүк. Библиотекабыз заманбап жабдылган библиотеканы, компьютерлик класстарды Азия өнүктүрүү банкы сатып берген окуу куралдарын, заманбап куралдардын баарын тең бүгүн жанагындай көргөзмө катары уюштуруп койдук эле. Бул долбоордун алкагында өлкө аймагы боюнча 8 коллеж 3 жылдын ичинде Азия өнүктүрүү банкынын колдоосу менен Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги тарабынан ишке ашырылып жаткан. Секторду өнүктүрүү программасы, инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоордун алкагында реконструкцияланган. Алдыда дагы 9 коллежде иштер аткарылары айтылды. Айза Камчыбекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.